Кудайберген базарына жакын жерден, жери 7 соток болгон ушул үй сатылат. Жакшы жери, газ, канализациялары бар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Волкова көчөсү, 266 директе жайгашкан. Сиздер Дэн Сяопин, Кустанайский көчөнүн кесишинен түндүктү карай жүрүп, бул Умарчик дүкөнүнө жеткенден кийин оң тарапка бурулуп, бир аз кирсеңиздер, оң тарапта объектибиз жайгашкан. Ары жагынан Кудайберген базар тарап менен да келсеңиздер болот, туугандар. Сатылуучу объектиге жетип келип калдым, туугандар. Мынакей, объект бул үй болуп калат. Сиздер бул тарабынан, Кудайберген базар тараптан дагы Волкова менен кирип келсеңиздер болот, бул жагынан Кустанайский көчө менен мындайынан кирип келсеңиздер болот. Яндекс же 2ГИСке «Волкова 266» деп жазсаңыздар, сиздер азыр кайсы жерде отурсаңыздар дагы үйдүн жайгашкан жерин телефон менен карап көрсөңүздөр болот. Бул мына көчө тарабы, көрүп тургансыздардай, дарбазасы, ал тарабында навеси. Жалпысынан жердин аянты 7 соток экен, туугандар, фактически андан да көбүрөөк дейт. Анан могу киргенде могу жер ушундай, анан могу шифр бүткөндөн кийин участок ары карай мындайдан чоңоет, туугандар. Азыр чертежный бул жерге дагы экранга калтырам. Электр энергиясы, суу, газ, центральный канализация баары бар экен. Жана ошондой эле бул жерде узун туурасы 10.70ке 8.60 болгон үй, стенасы кирпич. Бул үйдүн кире бериши прихожка. Үй 92 квадрат метр экен. Киргенде бул жакта душ, унитаз, отоплениянын котелу. Байке, үч фаза барбы? Үч фаза барбы? Үч фазалуу электр энергиясы бар экен, туугандар. Так, андан ары киребиз, коридор. Бул жагында кухня, кухонный мебелдер, раковина суусу чыгарылган, спальня бөлмөсү и бул жакта зал, түштүк тараптан терезеси. Видеонун башында айткандай, Кудайберген, Дордой Моторс базарлардагы үйгө жакын аралыкта болуп калат, туугандар. Анан мектеп, бала бакчалар бар. Андан ары мен силерге бул тарабын көргөзөйүн. Так, чек араны ушул шифрлар менен кетет, туугандар. Ошол кошумча курулуш, арты тарабында кенен бош жери, эң эле батыш чек экен. Могу сетка, шифрди көрдүңүздөр, ошо менен түз ары карай чыгыш чек ара, бул кошуна менен түз ары карай кетет. Мына бул жерде мындай сонун тапчан орнотулуптур. Тапчанын үстүнөн сиздерге корону көргөзөйүн. Түрлүү майты жүзүм, өрүк, шабдалы жана башка бактары. Өйдөдөгү шифрдан болгон заборго чейин болуп калат түштүк чек арасы. Мынакей, туугандар, сиздерге түштүк чек араны көргөзөйүн. Жана айткандай, Кудайберген, бул жактан Геология базарлары жакын. Квартира салып коесуздарбы? Мынакей, бул жактан же башка жашаганга сонун үй саласыздарбы? Эң эле түштүк чек ара бул шифрга чейин болуп калат экен. Документтер боюнча айтайык, кызыл китеп, документтер бар экен. Баасы 150 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен сотулашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлери менен байланыш болот. Ээсинин номери 0702 13 74 80, 0702 13 74 80. Экинчи номер 0707 02 78 65. Экинчи номер WhatsApp, туугандар, 0707 02 78 65, бул WhatsApp. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.